Hi everyone! Баарыңыздарга салам, достор. Бүгүн биз англисче суроо бергенди үйрөнөбүз. Let's go! Демек, баштайбыз, достор. Бүгүнкү сабакта биз англис тилиндеги суроолуу сөздөрдү алып карайбыз. Алар көп, албетте. Бүгүн биз актуальный бешөөнү алдык. Алардын биринчиси бул what. What эмне? What эмне? Что это, да? Мисалы үчүн, what is it? Бул эмне? Что это? It is a, мисалы, pen. Бул ручка. It is a book. Бул китеп. Демек, бир нерсени сураарда биз what ты колдонот экенбиз. Экинчи суроолуу сөз бул who. Who кто, ким, жандуу нерселерге экен. Демек, ал ким, бул ким? Who is she? Кто она? Ал ким? She is my mother. Ал менин апам. Who is she? Ал менин эжекем. She is my teacher. Демек, кимдир бирөөнү сураарда биз who ну колдонот экенбиз жандуу нерселерге. Жакшы, алдыга жылабыз. Moving on. Үчүнчүсү бул, достор, why. Why. Why бул эмне үчүн, эмне себептен, почему, достор. Бир нерсенин причинасын, себебин сураарда биз why ды колдонобуз. Мисалы үчүн, why are you sitting here? Сен эмнеге бул жерде отурасың? Эмнеге сабакка жөнөбөдүң? Кечигип атасың? Why are you crying? Сен эмнеге ыйлап жатасың? Мисалы, бир нерсени сурасак, причинасын. Жакшы, окей, moving on. Төртүнчү суроолуу сөз, достор, бул when. When. When качан, когда, качан. Бир нерсенин убакыты, саатын сураарда биз when ди колдонобуз. When do you go to school? Сен мектепке качан жөнөйсүң, качан барасың? When do you go to bed? Сен качан уктайсың? Мисалы. Жакшы, достор, эң акыркы суроолуу сөзүбүз бул where. Where кайсыл жерде, где, куда, кайсыл жака. Мисалы үчүн, where are you from? Сен кайсыл жактансың? Же болбосо, where do you live? Сен кайсыл жакта жашайсың? I live in Bishkek. Where are you going? Сен кайсыл жака кетип атасың? I'm going to school. Мен мектепке бара жатамын. Ушундай, достор. Биздин сабактар сиздин англис тили үйрөнүүңүзгө түрткү берип, жардам берип жаткан болсо, мен аябагандай кубанычта боломун, достор. Биздин каналга каттала элек болсоңуз, катталыңыздар. Алдыда кызыктуу сабактар, маектер, конкурстар болот, достор. Эч нерседен артта калбаңыздар. Лайк басып, комментарий жазып туруңуздар. Чоң рахмат, bye.